Кадамжай районунун бизде жашоочулардын көйгөйү ошол муктаж үй бүлөлөр бар, ата энеси өтүп кеткен жаш балдар бар. Ошолорго биз 2 айда бир же 3-4 айда бир, мүмкүнчүлүккө карап, ар бирине 1000 сомдон акчалай жана азык түлүк таркатып турабыз биз, Абийир коомдук кайрымдуулук фонду тарабынан. Оору сылкоолордон, балалардан баардыгыбызды сактаган болсун. Ооруп жаткандарга Аллах Таала шипа берген болсун. Мына бүгүн дагы сиздерди чакырып отурабыз. Абийир коомдук кайрымдуулук фонду тарабынан анча мынча кичине акча чогулбай калып атат, кеч калып атат. Болушунча азыр бир 10 балага азык түлүктөр бар. Азык түлүктөр дагы ар бири 1000 сомдук продукт алат. Анан калгандарга акчалай эле 1000 сомдон акча беребиз. Азыр сөздү кичине насыят угуп кетесиздер. Кадамжай райондук баш имам хатиби Ибрахим дамлага сөз беребиз. Ассалату вассаламу аля расулилlah. Аллах Таалага мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салаваттар, саламдар болсун. Аллах Таала мамлекетибизде болуп аткан, ошондой эле бүткүл дүйнөдө болуп аткан илдеттен баардык эли журтубузду сактасын, ооруларга шыпа берсин. Пайгамбарыбыздын хадиси бар: "Ас садакату тутфил балая кама ютфил нара". Берилген садака келе турган балалерди өчүрөт, кандай суу отту өчүргөндөй дейт. Азыр ушул дагы садака. Бул диний дагы жакшы, дүнүйөвүй дагы жакшы, жаштарыбыздын келечегиге дагы жакшы бир үлгү. Ошол садаканы берип аткан садака ээлеринен Алла ыраазы болсун, Алла кабыл кылсын. Эми бул нерсени бул дүйнөдө эмес, балким акыретте сообуну күтөбүз. Бири бирибизге өрнөк болойлу, бири бирибизге жардам колун сунайлы. Баардыгыбызга өрнөк болсун ошо. Анан бир сыймыктана турган нерсебиз бар. Бул Кыргызстан жаштары, Кыргызстан элдери бири бириге көмөк көрсөтүштө, бири бириге жардам бериште, бири бирине бир кыйын акыбалда калганда жардам колун созуштукта дүйнөгө таанылды, дүйнөгө өрнөк болду. Алла баарыбыздан ыраазы болсун. Келгениңиздер үчүн рахмат. Алыңыздар, бүттөдөн продукт алсын, анан калгандарга 1000 сомдон. Бул жерден продуктта 1000 сом ашыгыраак продукт бар. Же сиздикин мен ала барайын. Коробканын ичинде 2 килограмм шакар, гүрүч бар, томат бар, чай бар. Мен мына машина ташап келем. 1000 сом ашыгыраак экен булчу продуктта. Ушу алып кете эле тургандар бүттөдөн продукттан алыңыз да. Машина барбы? Продукта алыңыздар, продукта. Өткөндө неме кетмеди. Карашыктай ата энем карашып атат болор, мектеп эң ошол менен. Майли, азыр жок, мен мына кылып берем. Продукты албадыңыздар, а? Ким калды? Продукт алдыңбы? Алдым. Болду, эч ким калбадыбы? Калбадыбы эч ким? Аллаху акбар. Машина алга түшүп туруп.